Салам, достор! Силер менен «Кыргыз тили – ыйык тил» долбоору, башталгыч класстар, биринчи класс, мекен таануу. Демек, бүгүн биз Маша менен Аюуга кошулуп алып, жыл мезгилдерин үйрөнөбүз. Силерге салам айтып жатат, дайыма экөө ынтымакка чакырат. Биринчи мезгилибиз – жаз мезгили. Маша эшикке чыкса, сонун жаз келип калган экен. Абдан кубанды жана Маша жазды жакшы тосуп алганы үчүн сыйланды. Силер дагы жазды жакшы тосуп алгыла. Демек, Маша аябай кубанып жатат. Экинчи мезгил – жай мезгили. Жай мезгили келгенде, Аюу сонун таттуу токош жасады, албетте, кулпунайдан. Ал эми Маша кыям жасады. Кыям – варенье, кыям. Кийинки мезгилибиз – күз мезгили. Күз мезгили келип, Маша окуй баштады, аябай тырышып окуп жатат. Ал эми Аюу муздаткычты азыкка толтурду. Толтура, толтура – полный. Акыркы мезгилибиз – кыш мезгили келди. Маша жылуу кийинип алып, ойноп жүрөт. Кышында кар жаат жана кардан киши жасайбыз. Кар киши – снеговик, кар киши. Эми, балдар, тапшырмаларды аткаргыла. Бир жылда канча мезгил бар? Сүйлөмдөрдү толуктап жазгыла. Жазында, жайында, күзүндө күн кандай болот? Үй иши: өзүңөр жактырган жыл мезгилинин сүрөтүн тарткыла. Көңүл бурганыңарга рахмат.